Маратбек Жалалбекович баштаган мекеме, ишканалардын жетекчилерин чакырабыз, кол чабуулар болсун. Кичинекей наристелер 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнү менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Майрамыңыздар куттуу болсун! Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер! Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бүгүн жаш балдарды коргоо күнү менен баарыңыздарды куттуктайбыз. Бүгүнкү иш чарада райондук жергиликтүү өз алдынча башкаруу бийлик органдары менен райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери менен мына бүгүнкү күндө жакшы иш чараларды уюштуруп атабыз балдарды коргоо күнү боюнча. Сиздерден суранып кетет элек, бул жаш балдарды, өспүрүмдөрдү, мектеп окуучуларын көзөмөлсүз калтырбасаңыздар. Себеби бүгүнкү күндө районубуздун аймагында сууга чөгүү фактылары жана мушташуу фактылары, топтош мушташуу фактылары көбөйүп кетип атат. Ошол себептен жаш балдарды, өспүрүм балдарды кароосуз калтырбаңыздар, биз сиздерден суранып кетебиз. Дагы бир жолу ушу бүгүнкү балдарды коргоо күнү менен сиздерди куттуктаймын. Bayram zo'r bo'lyapti, hammamiz o'ynayapmiz. Qani bolalar, qanaqa bo'layotgan bayramlar? Zo'r! Азыр бул жакта балдар жерге сүрөт тартышып атат. Почти сүрөттөр тартып бүтүштү. Мамлекет болсун, бийикте болсун, жүрө бер. Аллах ишлерге ийгилик. Майрамга күбө болуп отурасыңар. Биздин Өрүс айыл өкмөтүнүн айылдык кеңешинин депутаттары.